Ошондой болуп атат, кыйналып атам азыр да. Мага ошол жардам бериш керек болуп атат. Өзүм да жашоо акыбалым жетпей атат. Анан кайрыгандар, ошону сурап атам да, жардам бергиле, урматтуу мусулмандар, туугандар. Ошо ким менен кандай, канчадан бергенде, ошону ыраазы болуп калам да. Аллахтын берекетин берсин, рызкын берсин, тынч болсун, ден соолугуңуз жакшы болсун. Байке, неме кылсаңыз, могу ичиңизди көргөзсөңүз. Ичинде. Ичиңизди көргөзүңүзчү. Бул могу азыр ичиңизге каптап жүргөн ошо сууларды неме кылабы, мына памперс сыяктуу элеби бул, э? Бул памперс эмес, бул пленка деп коет. Пленка. Пленка бар. Ох, болду, жаба бериңиз, болду, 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 жабыңыз, жабыңыз. Көрдүңбү, мына ошо аллергия бар, сахарный диабет болуп атат ошо. Азыр моча ушул жака топтолобу, э, баягы? Жок, бул жерде бокто болуп атат, бок. Туалетке берди. Заң, э? Мына кичине чай пай ичтим эле, ошол жерде неметет, толуп кете берди. Тамакты көп жей албай атасызбы, э? Жей албайм да, тамакты кантип жей алам да? Тамакты жегенде мунуну барып бир пастан толуп кете берет. Ошону анан кантип мен отурам да? Бул канча сом дейсиз, могу толуп аткан? Мунуну? Эй. Булар упаковка ичинде бешөө бар экен да. Бир упаковка эмеде 540 сомдон. 540. Бирөөсү бир күнгө жетеби мунун? Мынандайбы? Эй. Жок, муну кечээ алмаштырдым мен да. Ани азыр. Жок, бир штугу канчага жетет? Бир штугу 2 күн жетет да. Упаковкада бешөө болот, э? Упаковкада бешөө болот да. 10 күн колдонот экенсиз да бир упаковкасы. Кандай 10 күнгө? 10 күнгө? Упаковкада бешөө болсо, бирөөнү 2 күнгө жетет деп атпайсызбы? 5 күнгө жетет ошо, 5 күнгө да. Если смотря как кожа неметет, ошо определять эткенде да. Если кожаны обрабатывать этесиң да, если перечик бар болсо, спирт бар болсо, вата болсоң, анда эметип сактап коесуң. Сиз мындай төшөккө жатып, постельге жатып уктай аласызбы азыр? Жата алам, бирок уктай албай атам, уктай албай. Уктай албай атасызбы? Түшүнүп атасыңбы? Коляскада уктап атам деп атпайсызбы? Ошо коляскада отуруп уктап атам да. А мына жерде төшөккө мен барып жатпайм, мен азыр дем албай атам да. Түндөрү туруп кетем. Мына мен азыр 10до жатам, 2де түндө уктабайм деди. Кайра эле туруп аласызбы? Ошондо кыйын болот дем алыш. Дем алыш кыйын болот. Тем более меники артынан эмеси, белдик наркысы, жамбаш менен да грыжасы бар деген. И тем более еще одышкасы менен да жүрөм да мен. Бул центральный мечитте көптөн бери болуп атасызбы биякта? Бул жерде уже, ну, бир жума болгон жок, бир ай болду бул жерде жүргөндө. Өзү карылар үйүндө жашап аткансыз да, э, Серафимовкада? Да, жашап атам, бирок почему жакта мындай жок болуп атат да? Таких препаратов нет там, как я хочу, нуждаюсь жок. Ал жактабы? Жок болуп атат ошол. Жок болуп атат. Если болсо, анда мен бияка эмнеге келмегин сураган бул жерде. И тем более мага айтты дейт, ошону билиш керек дейт, сураш керек дейт, кантип жашап атасың, кандай болуп калат, мүмкүнчүлүгү канча жылга берет дейт. А мен врачка барбайм да, булар азыр бош эмес да. Тем более бүт баары больница занят экен, забитый экен турбайбы. Больницаларда место жок азыр. Больница жок болуп атат ошонун ордунда. Ошо. Мына азыр суу сооп атам. Суу сооп атканда мына жерде ичип коем, мына жерде бир паста толуп кетет. Суу ичиш дагы, тамак жеш дагы проблема болуп атыптыр да сизге, э? Жок, тамак ичкенде проблема болуп атат, мунун. Толуп кетип атат да, ошо проблемасы ошол болуп Ошо атат. толуп кетет, бир паста толуп кетет да. И тем более кармабайт болду. Толгондо кармабайт. Самостоятельно туалетке бара албайсыз, э? Жок. Ошон кыйналып атам мен да. Бияка чогулат экен да, значит. Мына сен азыр көрдүңбү бул жерде чоботумду, эмне жерде азыр неме экен деп ушундай. Поэтому мен сага айтып атам да, шаг жок болуп атат менде, каяка бармак эле, ким менен ишин сураш керек деп атат. Мен азыр кичине жардам берейин анда сизге. Ошол пленкаңызды алганга. 540 сом болот дейсизби? Пленка. Ошо пленкаңызга берейинчи хотя бы, э? Бул упаковка пленка эме кетет азыр, 1200 сом кетет, бир упаковка келет. Аптека турат ушулар. 1200 сом? А тиги галоприемник менен 540 сом болот да. Менде 200 сом жок экен, мына 1000 сом эле берейинчи. Кошуп алып аласыз, э? 2000 сом. Майла, рахмат. Мынаны качан эметесиң, связь эткенде? Мен сиздин телефон номериңизди бияка калтырам азыр. Видеогочу. Жардам бергиси келген элдер сизге жардам бергиси келсе, сизге чалат. Э? Телефонуңуз дайыма эле иштейт да. Иштейт, иштейт. Мен зарядник азыр өчүп калды да, ошону иштейт да. Сиз зарядка салып коюңуз. Уже эле азыр баштайт элдер жардам беребиз деп. Бирок мынаны салыш керек болот. Заряд кылыңыз дайыма, өчпөсүн телефонуңуз, хорошо? Мен азыр бирок директиде жазам, мына центральный мечеть московскийде. Ушул жерде сиз круглосутка ошол жакта болосуз, э? Центральный мечитте. Мына меники, бул жерде экөө бар номери. Ошко бар. Кандай номер? Мына Ошкада. Колуңузду алып турасызбы? Так. Жок, болду, ушундай эле кармай бериңиз. 0500 553 308. Ошка. Мегаком 0551 22 19 76. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Бул агабызга жардам керек. Буну эми агабыздын ичин көргөздү, ичи тешик экен, жанагы туалетке бара албайт экен, ушул жактан өзүнчө бир немеге чогулат экен, пленкага. Ушундай кылып төгөт экен. Ошол пленкасы аябай бат баттан толуп, акчаны көп, каражатты көп талап кылат экен. Жардам керек экен агабызга. Үйү жок, жата турган жери жок. Ушул жерде, мечитте, мечит коляскада уктайм дейт. Коляскада отуруп уктайм да. Мындайча айтканда, сиздин үйүңүз ушул коляска экен да азыр, туурабы? Ошондой болот. Ушул жерде отурасыз, ушул жерде уктайт экенсиз. Барып жата турган жер жок. Карылар үйүндө жашайт экен эле, ал жакта мынтип пленкасына акча жок болгон айласыздан ушул жерге келип элден акча сурап отурам дейт. Жардам берем дегендер болсо, келип жардам берсеңиздер болот Алланын ыраазылыгы үчүн. Центральный мечит, борбордук мечитте. Мейли, эми өзүңүздү жакшы караңыз. Мен келген сайын кабар алып турабыз, Кудай буюрса, э? Оорубаңыз. Давай, мындай. Макул, э. Макул, оорубаңыз. Майли, рахмат. Макул. Эми бул качан? Телефонуңузду иштетиңиз, сразу звоноктор келет уже. Иштетиңиз, э. Заряддап коеюн жакада. Макул, э. Ошо балдарга айтып койсоң, заряддап коюп коет жакада.